Болгон окшойт. Канап атат камчылап. Так. Качкыла, качкыла, качкыла. Я опасный экен булчу. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналынын катталуучулары. 18 январь 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү Зарипбек мырзанын жакшы көк аты бар экен. Ушул көк аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ассалому алейкум, Зарипбек мырза, кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Атты сатып койдук атасыңар. Атты сатып койдук. Эми бул аттан маалымат берели. Алгач эле жашын сурайлычы. Жашы канчада азыр? Жашы 3 асы, жазга 4 асы. Жазга 4 асы болуп калды, э? Породасы кандай? Кара байыр. Кара байыр. Боюн тартып көрсөтөбүз, э? Бойлорун дагы көрсөтүп коебуз бир катар сиздерге. Мына азыр жерден коюп тартып атабыз. Ушундай. 1.58 экен, э? Мына жалдын бүткөн жеринен коюп атабыз. Жакшы болот. Бул ат кандай болду эми? Качан келди? Өзүңө анан ашты. Улактарга кандай болду? Улакка эки жол салынды. Эки улакка салынды, э? Салынды. Улагына жооп. Улагы жооп. Чуркаштары автомат. Топко кириштери полный жакшы. Жакшы, э? Бир жума, эми эки жумага жакындап калыптыр да малганаларга. Аттын айыбы бар экен? Айыбы жок. Айып жок, э? Эгер айыбы болгон болсо, айтып сатсаңар жакшы. Соодада береке болот деп коет. Ден соолугу кандай болду экен? Ден соолук баардыгы жакшы. Ден соолук баары жакшы. Ат бирок ордунан атырылгандары жакшы экен, э? Өтө жеңил ат. Жеңилдиги чоң аламан улактарда, топтордо турабы? Турат. Туруштук береби жакшы эле? Негизи азыр улактарда ушундай эле аттар чабылып атат. Ортого кирип, чоң аламан улактарды алып чыккан, эми чоң аттар дагы чабылып атат, бирок аларды айландырганга көпчүлүгү алып атышат. Эгер кимге ушундай аттар керек болгон болсо, ушундай аттарды сураган болсоңуздар, ушул атты көрсөңүздөр болот. Анан улакта дагы чаап көрдүк деп калдыңар да. Эртең менен барып кечке чабылдыбы же? 4 адам чапты, кечке чарчаганды билбей атат. 4 киши чапты. 4 кишиге туруштук бердиби? Туруштук берди. Эч кандай кыйналбадыбы? Келгенде да кайра ойноп келатат. Кайра ойноп келет. Өтө сонун. Анда биз жакындан көрөйлү. Нурсултан, бир жакынга айдап койсоң, жакындан бир көрөйлүчү. Аттын ден соолуктары жакындан кандай көрүндү? Сиздерге жакшылап бир көрсөтөлү. Бизде алыста көрүүчүлөр бар, ошолор үчүн дагы жакындан бир көрсөтөлү. Кабактарынан көрсөңүздөр, кабагынан билинип турат, жаныбардын мына курчтугунан белги берип турат десек болот. Бул Нурсултан мырзаны дагы таанысаңыздар керек. Бул өзү улак чаап жүргөн, аттарды жакшы башкара минген жигит. Чатаяктар дагы өтө жакшы көрүнүп атат, кенендиги жакшы экен. Бул эми ошол улактан жакшы аттар экенин белгиси болуп турат. Бирок ат ойноп турат экен, э, жаныбар, э? Охо! Ордунан ыргыйт экен го жаныбар. Аша. Буну атайы үйрөтүлгөнбү же? Жок, өзү ушундай ат. Өзү ушундай ыргылып турат, э? Чыйрак ат дегениз жакшы. Эми бир артынан көрүп коеюнчу, ушундай токтотуп турсаңар, артынан сооруларынан көрсөтөлү. Алдыга акырын бастырып койсоңор, чатаяктын кеңдиги жакты. Эми бери алдыга. Жаныбарды көкүрөгүнүн жанынан көрсөтөйүн, туяктарды дагы көрсөтөлү. Мына, көрсөңүздөр болот жакындан. Көкүрөк дагы жакшы. Негизи мына ушул кара байырлар жакшы болот, улакка, тоо таштарга, ысык суукка дагы чыдамкай болот, бышык болот. Така тургандары кандай болду экен? Жоош, э. Жоош, э? Кашып, нетип, сугарган, баардыгы жайында. Жаш балдарга деле караганга. Бирок пышыгыраак адам миниши керек, курчат. Мингенде пышыгыраак, улакка чапканы пышыгыраак, түшүп отурбаса. Түшөт. Түшүп калат, э. Жакшы. Камчынын кереги жок. Баскандарында, чуркагандарында сөз жок, жаныбар өтө курч аттардын бири экен. Эми бир узатасынан кое берели, анан аттын баасын айтайлы, э. Бир көрөлү. Эми, Нурсултан, узагыраак бир чаап кой. Жаныбар кетти го, жаныбар. Ооз деле жумшак экен, э. Ооз жумшак, гидрелика. Өтө каттууга кирбейт. Каттууга кирбейт. Жаныбар. Болот, болот. Нурсултан дагы кызып кетти окшойт, а. Болот, эми жакын келсе, жакындан көрсөтүп, сиздерге баасын айтайлы. Эми, Зарбек мырза, аттын баасынан угалы. Баасы канчага коюлуп жатат? Атты базар баасында 2000 долларга коюп атабыз. Долларга 2000. Ошондо сомго? 170 000. 170 000 тегереги болуп калат экен, э. Эми жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Бир аз түшүрүп, келишип алса болот, э. Урматтуу көрүүчүлөр, 2000 долларга 170 000 сомдун тегереги болот дейт. Сиздерге жаккан болсо, келиңиздер. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Кабарчы 24 каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.